Оштовода жаңалықтар маалымат программасынан түшкү чыгарылышы кутмандуу күнүңүздөр менен. Кыргызстанда коронавирусту аныктоо жана дарылоо боюнча 5-чи протокол бекитилди. Документ саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүгүү министрлигинин расмий сайтына жарыяланды. Мекеменин маалыматына караганда протоколго министр Алымкадыр Бейшеналиев 16 апрелде кол койгон. Ал 38 пункттан турат жана коронавирусту аныктоо, диагноз коюу, дарылоо ыкмаларын өз ичине камтыйт. Бирок вирустан дарылоодо уу коргошунду пайдалануу жөнүндө сөз болгон эмес. COVID-19 мутацияланып кетиши мүмкүндүгү белгиленип, бейтаптарга туш келди дары-дармектерди. Абалы жеңил жана орто болгондорго антибиотиктерди бербөө керектиги сунушталган. Министр Бейшеналиев өткөн аптада журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, Акунитче уу коргошун 5-чи протоколго киргизилиши мүмкүн экенин айткан. Кыргызстанга коронавирустук инфекцияга каршы эмдөөдү колдонуу үчүн 423 000 даана шприц жана пайдаланылган ийнелер жок кылынуучу 3 825 даана атайын куточа келди. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлиги билдирди. Жардам COVAX глобалдуу механизминин алкагында алгачкы парча катар берилди. Гави, ВОЗ, Сери жана ЮНИСЕФ вакциналар альянсы башында турган COVAX уюмунун алкагында дүйнө жүзүндө бул демилге өндүрүүчүлөр жана өнөктөштөр менен биргеликте COVID-19 вакциналарын сатып алуу, ошондой эле ташып жеткирүү, логистика жана сактоо боюнча иштешет. Жардамды андан ары таркатуу жана пайдалануу боюнча бардык чыгым Кыргызстандын Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигине жүктөлдү. Кыргызстанга жеңил автоунааларды ташуунун саны 2 эсеге азайды. Бул тууралуу улуттук статистика комитетинин маалыматында жазылган. Билдирмеге караганда 2021 жылдын январь-февраль айларында өлкөгө 1560 машине алынып келинген. Былтыркы жылдын ушул эле маалында 3392 автоунаа киргизилген болчу. Маалыматта машиналар Казакстандан көп кирбей калганы айтылат. Аталган мамлекеттен көлүктүн саны 2205'ten 45'ке чейин кыскарган. Россиядан келген автолардын саны 1071'den 807'ге чейин азайган. Ошол эле учурда Түштүк Кореядан көп автоуна алып келине баштаган. Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча аталган мамлекеттен келген көлүктөрдүн саны 10'дон 405'ке чейин көбөйгөн. Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы товар айлантуунун көлөмү 2021 жылдын алгачкы 2 айында 109,8 миллион долларга жетти. Бул тууралуу Спутник Казакстан агенттиги жазды. Январь-февраль айларында эки өлкөнүн ортосундагы товар айлантуунун көлөмү 109,8 миллион долларды түздү. Бирок бул былтыркы жылга салыштырмалуу 8,2% төмөн деп айтылат кабарда. Жалпысынан Казакстанда жыл башынан бери ЭАЭП өлкөлөрүнө экспорттун көлөмү 9% өсүп, импорт 2% азайган айтылат. Коңшу өлкө биримдикке кирген өлкөлөр менен 2 ай ичинде 3 миллиард долларлык соода кылган. Алдыңкы орунда 2,7 миллиард доллар менен Россия турат. Андан кийин Беларусь, Кыргызстан жана Армения жайгашкан. Москвадагы мекендеш жардам сурайт. Кызыл Кыя шаарында төрөлгөн 29 жаштагы Махмут Тилябаев апластикалык анемия оорусуна чалдыккан. Учурда Москва шаарындагы ооруканалардын биринде дарыланууда. Оору катуу болгондуктан тез аранын ичинде операция жасалышы керек. Москва шаарында операция жасоо үчүн 15 миллион сом керек. Ал эми Торция шаарында операция жасоо үчүн 100 000 АКШ доллары талап кылынды. Бул сумманы төлөө үчүн жакындарынын мүмкүнчүлүгү жок. Бул тууралуу бүгүн Махмут Тилябаевдин эжеси билдирди. Ошондуктан кайдыгер карабаган жарандардан материалдык жардам сурашат. Азыркы учурда үкөм Махмут Тилябаев азыркы учурда Москвада жатат, лечение алып атат. Муну апластическая анемия деген ооруга чалынган. Бул оору өтө оор оор болгон жактан операция өткөрүш керек. Операция Москвада муну акчасы 15 миллион 16 миллион сурашып атат Москванын өзүндө. Бирок Турцияда бул операция үчүн 100 000 доллар сурашып атат. Азыр биздин мүмкүнчүлүгүбүз жок бул акчаны тапканы. Силерден суранганым ушу үкөм үчүн жардам берип коюңуздарчы колуңуздардан келгенче. Спорт кабары менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Кыргызстандык Ак жол Сулайманбек уулу жана Абдурахман Абдурахманов Екатеринбургтагы бокс боюнча
РСС Boxing Promotions мелдешінің жеңуйчісі болды. Бұл туралу аталған мелдештен сайтында жазылады. Ақжол Сулайманбек улы россиялық Никита Кузнецов менен беттеште. Башында Кузнецов өзінің активті өлігін көрсеті баштаған, бірок көпке жетпей алсыздап қалды. 7-ші раундтан кейін россиялық боксшының борчу Кузнецов беттешуге чықпай тұрғанын білдірген. Ал эми Абдурахман Абдурахманов камерундық мушкер Герин Сокфонку менен бокс таласына чықты. Кыргызстандық спортчу бутунун техникасы менен өзүнүн күчтүүлүгүн көрсөтө алды. Жыйынтыгында бир добуштан Абдурахманов Герин Сокфонкуну жеңип алды. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер акыркы сааттарга алынган маалыматтар топтому менен тааныш болдуңуздар. Аны Мадина Сейдали кызы тааныштырдым. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.